Эмес, андай эмес. Дагы бир жолу айтайын, мен элим деп, жерим деп, ушул жердеги 1 метр жериме күйгөн үчүн келдим. Күйсө келсин, депутаттардын баары келсин ушул жерге, келсин мына жерге. Керекпи, министр келип алып, мына жерде палатка коюп алып жатсын Душанбеде. Тажиктер түшүнсүн: эй, кыргыздын министри келип, мына жерде палатка коюп жатат, булар өлүм бербейт, өлүп калышы мүмкүн, бирок жерин бербейт деп түшүнүш керек алар. Мына ошону кылсын. Мына премьер министр келсин, министр келсин, депутаттар келсин баардыгы. Керекпи, мамлекеттин башчысы келсин. Мына ошондо баардыгы түшүнөт, билет. Ошолорду үлгү алса экен деп мен келип отурамын. Эмесе мен деле бирөөнүкө берип жөнөтүп коюп, бар, апарып берип келгиле деп убара болбой эле отурсам болмок, ата. Тажиктер атып атса, мындай ойлойм, тажик атып атса, бир кыргызды ат деген команда.